Туугандар, ассалому алейкум! Сиздер менен Барып KG YouTube каналы. Бизде дүйнөнүн бул мушан көрүп жаткан мекендештер, чарбакерлер, фермерлер, амансыздарбы, туугандар? Бул сиздер экранда көрүп жаткан уруктук кочкор сатылат. Жакшылап назар салыңыздар, видеону толугураак көрөбүз, ээсинен толук маалымат алып беребиз. Жашы кандай болду, укам? Жаш 4. Жашы 4 тиш, а? Эки тишин алгансың? Эки тишин алгам. Бир жыл койсуң да. Жыл койдум. Козулар кандай түштү, жакшыбы? Баары жакшы, жүнү таза. Жүнү таза, каштан экен, э? Кочкор арык экен, э? Багылбай эле турат экен. Шартка байланыштуу сатып жатабыз дейт, туугандар. Куйрук жагы разрез бар. Бой бийиктиги канча чыкты? Бою 96, 97 чыкты, 95ке тартып ала берет. 96, 97, 95ке тартып ала берет, а? Туугандар, бой бийиктиги 96, 97 чыгыптыр, 95ке тартып ала бересиздер. Улук агабыздын короосунан эне дагы бар, а? Эни дагы бар. Эне дагы бар. Мынакей, туугандар, мына көкүрөк жактан караңыздар, жүнү таза, козун жакшы берет, а, кудай кааласа. Жакшы берет. Шартка байланыштуу сатып жатабыз дейт, туугандар. Телефон номерлерди калтырабыз. Куйруктары дагы тамаша. Мынакей, туугандар, баасын канча коебуз, укам? Баасын ушу акча керек болсо, 80 кем бар. 80 кеми бар, а? Ооба. Туугандар, акча керек болуп атат дейт, срочно саткан үчүн баасын жөндөй койду. 80 000 сурап жатат экен. Кыргызстан любой жагында доставка бар, а? Уюштуруп беребиз. Доставка уюштуруп беребиз дейт. Байланышка чыга бересиздер. Дареги Жалал Абад облусу, Сузак району, Барпы айылында турат. Лайк, поделиться. Арзан линиясы бар кочкор издегендер болсо, байланышка чыгыңыздар. Эки туугандар, кое берип дагы эме кылдык. Кочкор жоон урса, өтө жакшы болот. Семирген болсо, бир аз арыгыраак экен. Караңыздар, сөөк сабактары жакшы. Эки туугандар, караңыздар, машалла.